Эх, чиркин, көңүлүм жай албады, энтигип жүрөгүм жай таппады. Көрүнбөс жоо элеме кирип келип, эмне үчүн жашоосуна бүлүк салды? Элим ыйлап, айласын таппай калды, оорукана бейтаптарга толуп калды, толмок турсун орундар жок сызгырылтып, кээ бирлери жете албастан жолдо калды. Колумда бийлигим жок буйрук кыла турган, акчам жок элиме суна турган. Эх, чиркин, баары болсо колумда эгер, чуркайт элем ар тарапка келе турган, жыйнайт элем жаштарды иштей турган, эл алдында чарчабастан чуркай турган, кыйын күндө кол силкип басып кетпей, элим деп бар күчүн жумшай турган. А сен, бийлик, кана, айтчы, эмне кылып койдуң? Элиңдин келечегин экиге тытып койдуң. Кылганыңды эл алдында эч сезбестен пиар кылып, күйгөн болуп сүйлөп койдуң. Чындыкты айткандарды кысып койдуң, ыйлагандын маселесин сезген жоксуң. Чөнтөгүң кир акчага толсо дагы, элиңдин акчасына сен такыр тойгон жоксуң. Эл журтуң кан жутуп, сыздап ыйласа да, күнөөңдү итчелик да туйган жоксуң. Дарыгерлер ачка калып сыздаса да, кандайсың деп иш жүзүндө жүргөн жоксуң. Билгин, элим, сен азыр жалгыз калдың, бийлигиңсиз, байлыгыңсыз, алсыз калдың. Тонолуп, тытылып, алданганың аз келгенсип, айла канча өзүң жоо астында куралсыз туруп калдың. Чыдай, элим, бар бол, элим, чамдай, элим. Бул күн кетет, башкысы сынбай, элим. Сен сынсаң, мүдүрүлүп, алдан тайып, кантет сенсиз ала тоолуу асыл жерим? Кыргызым кыйын күндү жеңип келген, алсызын колтуктап жөлөп келген, оору сыркоо тууганына түшүп келсе, колунан келгендерин берип келген. Бийлигиби, алдуусубу, кызматтуусу элин сатса, жазасын арубак берип келген. Чамда, кыргызым, бул күн да кетет, баарын биргеликте, Баарын биргеликте, баарын биргеликте, баарын биргеликте.